Жанатан бериң, агайын, силер кандырдыңар кулакты. Өмүр деген ошондой, минтип өтөт экен убакты. Эми азамат менен алыңар, алдыңда кепти куратпы. Сен деле жакшы эле музыкант окшойсуң, Бетховен, Моцарт сыяктуу. Эми жанатан бери караган бул Эстекемдин тайлары, Эстекемдин балдары, Тууганбайдын тайлары, Тууганбайдын балдары, Ашыраалынын тайлары, Ашыраалынын балдары. Жанатан бери көрдүңөр, жакшы сөзүн арнады ырыстуу кыргыз калкына. Ырдагандан таыт, ырдагандан чамбады. Болбосо Нуржамал эжең баш болуп, нурдуу ырын арнады. Атүгүл Алтынбек менен Турдукан алдыңарда, карачы, 6 саат бою сайрады. Анткени кантип ушундай өнөрпоздор ырдасаң, эл көңүлү камбады. Анткени эки акын келип алдыңа эзелки сөздөн арнады. Ата берсин өмүрдүн кечкирбесин таңдары. Эми анткени эстебестей атабыз ырдаткан балдар турбайбы, Тууганбайдай атабыз чыргаткан балдар турбайбы, Замирбектей агайын заңкылдап комуз колуна карматкан балдар турбайбы, санатын айтып кыргыздын сайраткан балдар турбайбы. Эми ак калпак кыргыз калкыбыз ушундай карылар болсун төрүндө, касиеттүү сөздөрү казалдарың ар качан айтылып турсун көңүлгө. Эми адамзат өтөт турбайбы 6 күндүк өмүргө. Эми аталар менен апалар, силердин алтындан кымбат батаңар. Анткени ушундай уул кыздын жанында ар качан узагыраак той жашаңар. Өзүңдөй элдер турганда акындар кайдан такалар? Анткени балдарыңар кашыңда, силердин баарыңан кымбат батаңар. Алдыңарда ырдаган азамат акын актандай. Ар бир сөзүн байкасаң, салмагың оор барскандай. Аппак шым кийип алыптыр, жанагы Жими деген кинодо Жими кой болуп жаткандай. Мунун шымың аппак дегеним, бизге дилиң аппак дегеним, эл журтума сайраган тилиң аппак дегеним, меникинен көрө тунугураак үнүң аппак дегеним. Эмиң айланайын азамат, бүгүн кашыңда бүгүн калкыңдын бойтор ушул жалпыңдын эл ырчысың Эстебес тобу концертти бүгүн берет деп, агайын эл журт келет деп, ал жерге барып ырдайын, ал бизден болсун белек деп. Келгениңе эң рахмат, баятан бериң ал барып бергениңе эң рахмат, өзгөчө баалап келишкен элдериме эң рахмат. Силердей агайын тууган кааласа, биздей болгон жаштардын ырларын агаттой булактап. Анткени Эстебестей атабыз салып кеткен нук экен, бир кезден ошол чоң дайраң агып кеткен нур экен, аркасында жаштарды багып кеткен нук экен. Ошол нук менен, карачы, туура жолду түз басып, жалгыз жолдун үч басып, үч басса да 100 басып, бирине бири ушинтип ушул улуу жолдон учкашып келаткандарың рахмат. Эми карачы, Кочкордон бери келиптир, өнөрүн эл журт көрүптүр. Жана Адилет деп мактадың, ага дагы рахмат. Коноктордун экинчиси сен элең, сага дагы рахмат. Анан уюштуруунун ичинде нервин бир аз короткон мага дагы рахмат. Албетте, бул айтканым тамаша, эми четинен бирдей санаса, жанаң Ырысбайды тирилткен, ырыстуу журтту сүйүнткөн Иманкулов Таалайды, ушундай уулдарды өстүргөн дагы да болсо мактайбыз Улук Мырзаң агайды. Аккордеон колунда, сонун ырлар боюнда, көп ырдап жүрөт ушинтип көпчүлүктүн тобунда. Болбосоң анын жанында жаштарга көргөн камынга, өзү кыйла жашка барса да, өнөрү дайым табында. Агайын журтум, карачы, Нуржамал. Махалледе турганда мыскалдың эч бир сагынба, анткени ар бир ырлары айлантат бизди жалынга. Айланайын Нуржамал эжекең, эсен бол, ден соолукта бекем бол. Өзүң таңырчы чеченсиң, мындан таң ашкан чечен бол. Болбосоң анын бери жагында көк көйнөк кийип көйкөнүп, көргөндө жүрөк өйкөнүп, көп жигиттер турса керек бири бирине ой сөйкөнүп. Анткени гүл какыдай эжебиз, ай менен күнгө теңебиз. Азыр өзгөчө мына аталар, өзгөчө бизге апалар күндө келип кеп айтат, билесиңер менен айтат: жаштарыңдын баарысы сүйүүдөн башка нерсени ырдабай калды деп айтат, сүйүүдөн башка нерсени тыңдабай калды деп айтат. Телевизор, радио сайып калган кезиңде, алардан бир аз маалымат алып калган кезиңде, жалгыз кыздын артынан өлөмүн деп ырдашат, эмне кылсаң ошого көнөмүн деп ырдашат, макул болсоң өзүмдү беремин деп ырдашат. Эл ушинтип жатканда, өзгөчө биздин жаштарга баарысы кабылып жаткан кезиңде батыштын салган капканга, мында гүлкакыдай эжебиз сүйүү андай эмес деп, сүйүү деген бир гана ата энең үчүн белек деп, сүйгөнүңдү ырдабай, ата энең ырдаш керек деп, ата энеңди сыйлай жүр деген ырды көп ырдап, ак калпак кыргыз калкыма ушул тарбия болсун деп ырдап, ошондой гүлкакыгадан рахмат. Болбосоң анын бери жагында бөлбөлүмдөй чагында бөлбөлүмдүн ырдаган болсонун ырдайт деп агайын журтум тыңдаган Малик жаңырдап чыккан кезимде, анда мен айылда болчумун, теледен көргөнүм ошол эсимде. Маликтин үнүн уккандар анда далай деп айткан: мынабул адамдын үнү эмес, жөн гана чыңырган кулундун үнү деп айткан. Көрсөң, ошондой асылдардан турбайбы эстекемең, өзгөчө жакындардан турбайбы, айылда жүрүп эстекем чакыргандан турбайбы, колуна комуз кармаган, калкына ырын арнаган ушундай таланттуулар дагы да бар экенине таң калам. Бирок булардай болбой калышкан кээ бирлерине марданам. Негизи Маликтин дагы ар дайым узун болсун өмүрү, Маликтин уруну көп, элимдин көтөрүлсүн көңүлү. Эми кочкордон бери келиптир, ашууң ашып, бел ашып, алыстан бери жел ашып, жолдон далай ГАИлер тосконуна карабай, алдынан далай таксилер осконуна карабай, ушул элимен ырдап берсем деп эңсеп келген аябай. Өзүң карап олтурсаң, ар бир айткан сөздөрү күрүчтөй эмес, буурчактай, тияктан чыгып келатса, кишидей эмес, куурчактай. Байкебиз Адилет деген байкебиз өзү келген турбайбы, Ашикеңдин айтылган сөзү келген турбайбы, Адилеттин нукура көзү келген турбайбы. Кочкордон бери келдиңиз, эми Кочкорго чейин кайта барып, зал толгон 1000 кишинин атынан Кочкорго салам айта барып. Эми акылдай болуп керилген, ырдасаң ырың элилген, ырын угуп олтургандар бу кандай ырчы дегилген. Турдукан деген ырчы кыз, бул биздин эң жаш ырчыбыз. Өткөндө биздин Турдукан Астанага барыптыр, комузун алып, ал жактан аргендей обон салыптыр. Турдуканды көргөндө казактын төрт беш жигити приступ кармап калыптыр. Көрсө, сулуулугу да башкача, өңүн карап олтурсаң, жылуулугу да башкача. Устаттардын үлгүсүн үйрөнгөн экен таптаса. Анан ким агат ошол устаттардын аркасынан ошондой мөлтүр кулактар акпаса? Ушундай болгон жаштарга ар дайым элибиз берсин батасын, эч убакта калкында кир кылбасын жакасын, такалайлы баарыбыз күмүштөн кагып той такасын. Ушундай кызды төрөгөн ата энесиң ой жашасын. Болбосо Алтынбек деген бир жигит агайын журтту сүйдүрүп, колуна кармап комузун, калкына салды добушун. Элим тилейт мындайдын ар дайым аман эсен той болушун. Буюрса, келечегиң алдыда, булардын басар жолусун. Анткени эстебес тобу аталып, эл журтунан баталып, бүгүнкү күндө эмгекте кылып жаткан кезинде, жаштардын үнү бийикке чыгып жаткан кезинде, бүтүндөй калкым ырларын угуп жаткан кезинде, улуулардын өрнөгү жугуп жатканда кезинде, эң сонун концерт болгон деп кийин ар кимдин калсын эсинде. Өзгөчө мына жаштарың жакшы тарбияң алсындай сезимге. Бүгүн Кудайдын куттуу күнүндө, филармонияң айтылуу залкарлардын үнүндө силер менен биз болуп. Болуп, ниетибиз түз болуп, мындан дагы ар дайым ар бириңдин өмүрүң, чыккан жашың 100 болуп, амандыктан ар дайым жолугушуп той туралы. Эми убакыт деген ушинтип баятан бери чубады. Эми концертибиздин кичине аягына келгенде, рахматымдың айтайын силердей агайын тууган элдерге. Биргестен агаларымдын айткандай, эгер биздин бул концерт чөптөй самандай болсо, чөптөй көр, жармадай болсоң, эттей көр, калкым аз болсо дагы, көптөй көр. Эшикте кар жаап, суук кыш болду, көчөнүн баары муз болду, эми эр болсоңор, кетпей көр. Эми мен эмнени айтайын? Силер менен ушинтип жолуга бербейм ай сайын. Түшүндүңөр да баятан мен айткан ушул белгиге. Буюрса, кийин да концерт беребиз, анда да баарың келгиле, анткени таланттардын ушундай ырдаганынан эл күбө. Эми кана эмесең, ой, баарыңар аман эсен болгула. Силер үчүн баятан эл ырчысың Эстебес тобунда концерт болду да. Андан оң колду баарын көтөрүп, учуң минтип койгула.